Шаарга келсең, канча кенен бери талайт экен тормозга. Шаарда итти эмне кыласыңар, билбейм да, байлап койбойсуңар. Өзүңөр домдо жашап атып, анан ит багып алган, таң каласың сен. Таң тамак байласа да силерден. Алайдан келдим. Алайдан келдим, алаңдап. Алайлыктар барбы? Ким? А сиз, мен. А болду, төртөөбүз жетебиз любой жерге. Сиз менен бешөөбүз. Беш алайлык болсок, любой жерге жетишебиз биз. Жана Чынар менен Рахмандын концерти Алайга келеби, келсем, келбейт экен дейт. Келсе, ушактан көрөт элем десем, эмнеге келбейт экен десем, жана бизде Алай театрдын директору салып бербей койду Рахман менен Чынарга. Атаңы жаман, атаңын озурайын дедим мен эми ошол. Эми бийликке башка жагы менен кошомат кылса деле жетишет го, кыргыз атаңын көрүшүм. Качан кошоматчылыгыбыз калат, билбейм. Ошол Алайдын дом культурасы буга чейин канча директор иштеп кетти, айланайын. Эч кимиси көрүнө көтөрүп кеткен жок, турат ошол жерде эле дом культура. Атай ошо Рахман менен Тынардын концертин көрүп кетейин деп Алайдан келдим. Алайдан Ошко чейин бир жакшынакай эле келдим. Шылкылдап уктап келдим эле. Фуркаттан бери эле башталды мондай жолдор. Чоңдоруңар оңоруп, жолдоруңар жоголуп кетиптир го, чиркин. Мына Калинин көчөгө бир клиент таштайм деп кирди эле таксист. Айланайын, мынтип. Калинин көчөгө өлгөн өгүздү машинага жүктөп кирсең, өгүз өкүрүп тура калат экен жолдо. Шаар башкача өзгөрттү. Бирок мына үйлөрдү, жаңы түшкөн үйлөрдү көрүп ушундай таң калдым. Ушинтип курса болот экен го ата. Мына Черемушкада кызым жашайт. Бир эски домдо жашайт, айланайын. Өздөрү коркот, подъездге кирип кетип атып, коркуп кетип. Үйүндө кирип жөтөлгөндөн коркосуң анан, качан көтүп түшөт үй деп. Карма, атай, карма. Азыркы келиндер ушу тууп эле кое берет да, болуп жүрө берет. Ол өзүңүн мээнетиң болбосо, эми күйөөңүн мээнетине күйүп коесуң. Бала эркелетип, бала сороткондор башкача экен азыр келиндердин. Жолдо келатсам, бир келиндин баласы ыйлап калды маршруткада. Нары сооротду, болбоду, бери сооротду, болбоду. Эмчегемсе токтоп калады, эмчеген чыгарып оозуна салса, бала да эмбек алжыңдап баш алып качып ыйлап атса, баягы келин баласын коркутуп атат. Берип атканда жөнөңө демесең, муну абаңа берип коем деп мени көргөзөт. Анан ошентип бала коркутабы? Эми элестетем, ошол бала эмбегенди мен эми. Балам менен эртерээк сүйлөшүп алгысың, мен кийин гастролдон. Ошко келип, атаңды жаңы салган домдорду көрүп ушунчалык суктанды, ушинтип салса болот экен го. Домдун башын карайын десем, калбаң башыңа түшөт, атаң көрүп, жаңы түшкөн домдорду көрүп. Муну ким салды десем, жана Карагул жарык Жалил деген бала салды деп. Азамат эркек экен дедим атасына. Азамат экен дедим ошо баланы. Атасына рахмат дедим ошо баланы. Курса болот экен ушинтип эле. Жана эски домдорду ошого бериш керек экен да, мага ушуну кур кайра деп. Десем, бирөө айтат: "Ай ата, кыргыз баары чукумайынча жүрбөйт экенбиз да", дедим. Кыргыз чөлкү чукумай экен да биздики ушу. Өзү бизди сөөмөй жок эле жаратса болмок экен өзү. Кыргызга сөөмөй жарашпайт окшойт да, таң көрүп. Сөөмөй жок эле жаратып койгондо көрөт элем да, минтип алып чыгып. Кимден жуккан кыргызга бу чукумай, билбейм, ушу. Талаада да жөн отурбайт да кыргыз, ушу. Мал багып жүргөн жерде да жөн отурбай, таяк менен жерди чукуганча отурат экен ушундай. Өткөндө Бишкекке бардым. Бишкекке барсам, балам айтып калды. Ата, шаарды бир кыдырып келбейсизби? Жана площаддагы түндү көтөргөн катындын эстелигин алып, ордуна бир Манастын эстелигин коюп койгон деди. И, макул, жакшы кылган экен анда. Барып көрүп келейин, ким кылса да азамат экен, жакшы кылыптыр. Кыргызда катын кишиге түндү көтөртпөйт эле деп, барып көрүп коеюн деп барсам, эстеликти коруп турат аң көрү. Манастын эстелиги деди. Жакшылап карасам, что-то аттын эгери көрүнбөйт. Кылычынын кыны байкалбайт. Сәл жашыраак бирөөнү коюп коюптур. Эмне караш, Манас бир жака шашып ичине алган, тердик салып эле минип алган деп коем. Андан анан Ошко жөнөгөндө балам айткан: «Бала, жолдо таксиде кыйналасың, анын үстүнө Төбашынын жолу эм болуп калды өзүнчө, келе турган жерине келип калды. Кыйналасың, самолет менен эле кетиң», — дегенде, макул деп, самолет менен Ошко аэропортко учуп келип, аэропорттон кирип келатсам, Оштун киребешине куруп турган Манасты атаңдын көрү, мына Манастын эстелиги деп ушуну айтыш керек экен ата. Мына Манас. Курсаң ушинтип кур да, атаң көрү. Ким курган десем, Мелис курган деди. Азамат экен дедим. Баатырдын батын баатыр билет дедим, атаң көрү. Мына. Баатырдын батын баатыр билет дедим, атаң. Эми килеет эле укмушту да көрүнөт. Ушул эстеликти карадым да, анан өзүмчө ойлонуп койдум. Манас бечара Бишкекте туулуп, Ошто чоңойгон окшойт деп койдум. Я. Укмуш куруп тура, ошентип курса болот да, таң көрө. Бар жокту куруп келипсиңер го Оштун ичинде. Жана базарга бара койсом, көпүрөңөр сал окшошпой калыптыр да. Мен көп эле көпүрө көргөм. Бизде Алайда деле жок мындай көпүрө. Биз Алайда чыгачтан салсак деле мындай кылып салабыз көпүрөнү. Силер ушунча көпүрө көрдүм, өмүрү мындай көпүрө көрө элекмин эч жерден. Бензинге эконом болсун дегенсиңер го дейм, а? Берки башта холостой ояк, наркы башта мындай өтүп кетет. Үйгө келсем, балам звонок кылат. Ата, чек арадан өтөм саат 12де. Казакстандан барам, Алматыдан барам, тосуп алың. Саат 12де өтөм дейт. Өтө бербейсиң десем, жок, тосуп алың дейт. Таңын озурайын, жөн жүрбөй шойком дагы бирдемени баштаган окшойт деп, таможняга тосуп алганы келсем, таможняда башкача адамдар жүрөт. Маскаларды кийген, көздөрү мындай тегерек тегерек. Көрүп алып коркуп, өзүмчө чочуп, эмне эле болуп кетти, дагы тынччылыкпы деп, беттерин жаап алган мындай. Эмне эле, бири биринен карызы барбы же кредити барбы деп коем. Андай десем, андайга окшобойт, мындай карапсам, ачуулары келген түрлөрү бар. Эми аксакал сөзүмдү айтып коеюн деп, балдар, эй, тынчыраак балам, балам, балдар, эй, сабыр кармагыла, сабыр кармагыла деп койдум. Сабыр кармагыла, сабыр кармагыла десем, бияктан бирөө: «Аксакал, мешать этпең, садыр кармайбыз», — дейт. Сабыр кармадыбы, садыр кармадыбы билбейм, бир убакта нарактан бир бала өттү эле, шап куту колун кайрып, машинага тыккан бойдо гу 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 өткөн бойдо өтүп кетти эле. Ушуга окшогондорду шаарда болгон тополоңду, чуручуну ордуна койгон жана милиция дегениңер болчу эле. Аларыңар каяка кеткен, билбейм. Шаарда балам айтып калчу: «Ата, милиция барып, шаарда этият болуң», — дечү эле. Шаарга келсең, бирөө көр. Эшек сөз кылсаң, кулагы көрүнөт болуп мына. Жок, мына милиция. Бар, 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 бар. Милиция, милиция окшойт деп чакырып алып мен мына. Эй, атаң көйнөгүн алып барып бер, ишке чыксын айт. Тур. Өзүнүн эле көйнөгү. Эй, атаң көйнөгүн алып барып бер деп. Nasıl алып барып бер атаң көйнөгүн? Таңлар, жаш балдар ушу. О, жок эмес экен шаардын балдары. Атаң көйнөгүнөн башка көйнөк жок сага, милициядан башка оюн жокпу? Баягы күнү мен эки неберем банктын жанына барып, террорист болуп ойноп тур. Экөө террорист болуп ойноп алса, банктын начальниги чата калып, асфальттын бетине мындай. Эй, аксакал. Эмне, сиз мамлекеттин кишисине кол көтөрүп атасыз? Тур дейм. Алып барып бер деп атаң көйнөгүн. Эмнеге алып барып берем мен? Мен өзүм көйнөгүм. Эй, балам, бир жерин кесип коем, тур. Тур дейм. Эмне, мамлекеттин кишисине кол көтөрүп атасыз сиз, эй, аксакал? Кимдин кишисине? Мамлекеттин кишисине дейм. Өлгөн экен, анан сен мамлекеттин кишиси. Эй, бар дейм азыр, эй. Алып барып бер атаң көйнөгүн. Я, атамдыкы эмес, мен өзүмдүн көйнөгүм бул. Мен өзүм милициямын, милиция. Тур. Милиция керек деп чакырдыңыз, сөзсүз далилдеш керек экен да буларга. Милициямын, мынакей, мына. Удостоверением бар. Мындай күбөлүктү базардын киребесинде киоскада 30 сомдон сатып атат. Коркуткан жери мына. Мына. Окшойт экен. Милициясыңбы? Жок, электрикмин. Милиция болуп турам го, форма кийип. Электрикмин дейт. Кайынан электрик деле сенден семизирээк азыр. Я, анан биздикилер ойлонбойсуң, милицияга иш калып атканда. Кимди алып? Көйнөк плащ болоюн деп барып көйнөк болуп кетти. Модасы ушундай көйнөк. Мынаны түз так. Конверт үйдүн крышасына кылбай мынаны. Бияка түздө мындай кылып. Ай, бул милицияга ишке алып атканда карабайбы бул милиция. Бул ууру кармай алабы, кармай албайбы? Мунуңу точно ууру кармап кетип калат, наоборот. Ай, ай. Мен көп эле милиция көргөн, мындай көтөрөн милиция көргөн эмесмин мен. Бул өмүрү карып тоюп тамак жеген эмес бул. Балам, неме, майдаман тартып берейинби? Я. Мырзалидан самса алып берейинби, самса? Курсагым ток, рахмат, аксакал. Сен өмүрү тойгон эмессиң, айланайын. Путту кара. Шымдын ичинде пут эмес эле эки дән турат. Мунун жанынан катуураак жүгүрүп өтпөсөң, шамалыңа кирип калып калат го. Ата бечара я. Бирок неме да? Кок, сен табыңар ооруп кала турган болсоң, балам. Неме кыл? Эч кимге, милицияга эмеге, ким докторго барбай эле мага кел, балам. Сени УЗИге аппаратка салып отурбай эле өзүм эле көрүп берем. Жүр, сени УЗИге салбай эле. Жып жалаңач кылып чечип жүрүп, күнгө мындай кылып карасаң, көрүп көрсөң эмне бар экен. Бечара билинбесин деп көйнөктүн үстүнөн көйнөк кийип, баары шөлп Ошо. Эй, милиция болсоң иштебейсиң, майнанайын, балам, эй. Иштеп атабыз, аксакал, иштеп атабыз. Эмне болду, аксакал? Эмне болот, эй, шаардын тартипти карабайсыңбы? Карап атабыз, эмне болду азыр? Эмне болот, мына жерде бирөөнү бирөө уруп жана, эй. Буту колун кайрылып чыгырткан боюнча машинага отуруп кетип калды. Качан? Азыр болду. Эмне жана мына жерде? Ушул жерде болду. Ушул жерде болду. Ким, сиз көрдүңүзбү ошону? Мен көрдүм, эй, буту колун кайрылган боюнча, бүктөгөн боюнча машинага тыгып алып кетти. Өз көзүңүз менен көрдүңүзбү? Кандай? Өз көзүңүз менен көрдүңүзбү дейм. Мунун көзү менен көрө берсең, бош эмес экен мунуку. Ал мени көрүп атыптыр. Сомочу бирөөнүн көзү менен киши көрөбү? Өзү сен мунундан ашык көз көрдүңбү бир жерден? Биринчи жолу көрүп атам. Иштеш керек. Иштеп атабыз, мына иштейбиз. Иштесең иштейсиң, иштебесең атаң башына иштейсиң. Иштебейсиңер, иштебейсиң. Мына, иштеп атабыз. Так, Жөн эле жүрүшөт экен көчөдө. Атыңыз ким, аксакал? Кудайберди. Кудайберди. Ооба. Так, мынакей, Кудай өзү ушинтип берди. А кудай берип атат эми. Фамилияңыз ким? Оморов. Мынакей. Ана Омору берип атат экен. Кайсыл айылдан келдиңиз? Алайдан, Корулдан келдим. Корулдан келдиңизби? Ооба. Корулдан. Так, үйдүн адресин айтып коюң. Кандай? Үйдүн адресин. 23-дом, 3-подъезд, 42-квартира. Сол эмес эле, Корулдан келсем, кайсы адрес болсун, эй? Акыры үйдө адрес, көчө. Бизде адрес жок. Бизде мындай жөн эле Сапарбек Чолоктун көчөсү, Абдыразык Каранг мааласы, Канал көчө. А, ошондой деп айтып, ошондой көчө барбы? Кимдин үйүнүн алдында? Алима Мастанын мааласы болуп бөлүп эле бөлүнөт бизде. Көчөңүздүн аты эмне? Я. Көчөңүздүн аты эмне? Канал көчө. Канал көчө, э? Канал көчө. Жалгыз жашайсызбы? Сатыбалдын үйүнүн аркасында менин үйүм. Сатыбалдын үйүнүн аркасында? Сатыбалдын үйүнүн алдында ким бар? Бедер баясы бар, эчтекеси жок башка. Караштырабыз, сүрүштүрөбүз. Экөөбүз эле жашайбыз бир көчөдө. Көчкүдөн качтык да экөөбүз. А, экөөңөн башка эч ким жашабайбы ал көчөдө? Башкасы өйдө жакта, ылдый жакта, экөөбүз эле жашайбыз. Болду. Адресин Караштырабыз. Так. Эми, аксакал, мынакей. Жанатан бери мындай ызы чууларды көрүпсүз, аксакал. Сиздин адресиңизди, данныйыңызды жазып алдым. Эми калган көрсөтмөлөрдү отделге барып бериңиз, жүрүңүз. Жүрүңүз. Каяка? Отделге, отделге. Жиндисиң, мен эмнеге алып барасың отделге? Ошо урушкандарды алып бар да, мен алып бармак белем. Жинди го мынау. Ой, ошол урушкандарды сизден бөлөк эч ким көрбөп тур го. Биринчи сизден көрсөтмө албайбы? Элдин баары эле көрдү, бар ошолордон. Эмнеге урушканды өзүнө сураса, барчы, барчы, барчы. Аксакал, жүрбөйсүзбү? Экс буруш, кулагын кесип коем азыр. Атасы да киши менен азилдешет да. Отделге алып бар. Отделге өзүңөр батпай жарымган көйгөн көчөдө жүрөсүң, балам, кай. Эмне кыласың? Бар, мага тапкан местага кирип, өзүң жылуу жумшак отуруп бар. Да. Эй, аксакал, эми мен эми Кетип кал деп атам, эй. Э? Кетип кал. Эмнеге? Кетип кал, өзүңө Карим жинди мас экен, өзүң кат. Ана машигелерден кач. Болду, сүйлөп бүттүңүзбү? Жүрүңүз, аксакал, эми азмат үчүн атамдай болгон киши экен деп атайын мен сизди мындай сүдүрүп атам, элдин көзүнчө уят болбосун. Бар, чайна. Баспайсыз, аксакал, э? Бар, менин ишим бар, кетем мен. Баспайсызбы? Баспайсызбы? Айтканды кылбайсызбы? Э. Сөзсүз буту колуңузду кайрып алып кетиш керекпи? Эй, инспектордор, чакырып койгула жанагы. Баскачандар чакырып, эй, көтөрбө. Балам. Эй, чакыргыла. Балам. Жок, келбес. Балам. Эмне болуп атасың, балам, э? Жанатан бери жол койсоң. Кетип калайын, балам, кой. Каяка кетесиң эми? Корулга да. Колуңа дейм. Боло турган нерсени бүт көрүп бүтүпсүз. Көрсөтүп берип коюп, анан кетесиз. Жок, кетип калайын, балам, кой. Түбүнө келип алып, көйнөк кандай экен, көйнөгүм. Көйнөгүм эмне болупту, көйнөгүмө? Аябай сонун жарашты, балам. Ама өлүп эле калыптыр көйнөк, ама, балам. Кетип калайын, балам, кой. Түбүнө карап турсам, мен атамдай болгон киши экен деп дагы сакалыңызды сыйлап атам мен. Сакалыңыз жок болсо дагы. Алып алдым эле дегече керек. Албай турсам болмок, кетип калайын, балам, кой эми. Путумун ичинде дан деп. Путум эмне, данга окшоп турабы? Кандай экен путум? Жок, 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 жок. Ана Кожомкулдун буту экен, балам. Аныкы эми мындан сал кыскараак болот эми, сен узун экен, балам. УЗИге түшпөй эле кой, өзүң көрүп кой. Эмне, врачсызбы көрүп койгудай? Сиз өзү ошол УЗИге батасызбы? Жок, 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 каякта, балам. Мен үйгө батпай, сыртта временкада жатам өзүм. Кой, кетип калайын, балам, эми караганда, эми караганда уят эмес, балам. Мен айылдагылар укса шарманда болбойм, Кудай берсин кирип кетип аяка деп. Эртең анан айылга барып папай атам сүйлөп отур, короче, пахан жараса деп отурбайм, балам, кой. Кетип калайын. Э, аксакал, бул жерди шаар деп коет, ошондуктан мындай сөздү деле сүйлөп атканда мына караштырып сүйлөш керек да. Кечирип кой, балам, кечир. Бизде деген статья деген болот. Бол, бол, бол. Коомдук жайда тартип бузуп, жалган жала элге таратып атат деген статья бар, билесизби? Билбейт экен, балам. Мына, көрдүңүзбү? Билсем, атам башын айтам бар мен. Штраф деген болот, билесизби? Бол, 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 балам, штрафын берип кетип калайын, балам. Эмне? Штрафымды төлөп кетип калайын. Ооба, сиздин штрафка акчаңыз жетеби? Канча пенсия аласыз өзү? Я. Канча пенсия аласыз? 4200. 200 эртең менен жолу керек эме, 2200 дегеним, 2200. 4200 деп калдым, кам бар да. 2200 колго тийиш ошол да. Колуңузга тийиш эки Кетип миң калайын, балам. Мындай кылабыз. 200 жол керек кылгам эртең менен. Так, 200 мейли, жол керек кылып кетиңиз. 2000 сом штрафка жазып коем могул жерде. Бол, бол. Мен сизди атамдай болуп сыйлап атам. Бол, бол, бол. Барбайын деп атам, атам. Ушул жерден бошотоюн, а? Бол, ушул жерден бүтүрүп кой. Ушул жерден бүтүрөйүн. Мындай кылалы, балам. Бизде айтат да мусулманчылыкта, сол колуңдун бергенин оң колуң көрбөсүн деп коет, балам, мынакей, мына. Мына. Бизде деле айтат, сол көзүң башка жакка караса, оң көзүң чөнтөккө карап. Болду, балам. А, болду. Эми, аксакал, мындай. Мынакей, бердим. Эчтеке калбады, балам. Оңору, оңору бердим бергенде. Болду, балам. Ушундай болсун. Мен могул жерде дежурныймын, Кетип калайын. аксакал. Дежурныймын. Опа. Азыр айланып келем. А? Келгенче дагы мындай сөздөрдү сүйлөп, дагы эметип аткан болсо, штраф салам айтып. Болду, балам. Муну Жаныбек жетим туз алып чыгам деген боюнча жок, күтүп туруп калбадык ба. Ушу туз алып чыкса эле кетебиз, балам. Кетип калгыла, аксакал. Макулбу? Мен кайра келем, аксакал. Бол, бол, Турма бол. бул жерде көп. Болду, балам, кечирип кой. О чөөрдүн эркегинде болгон атам. Тарганыштай. Кое бер, кача. Эй, сал, теп, алмай, теп деп койду. Эй! Эй, балам, эй, болду. Сен мени Эй, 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 балам, эй, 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 болду. Эй, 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 кайда, Болду, бас арака, жол. Тозуң өлдүң го. Мен калпагыммын. Өзүңө ишенсең мушташпайсың, мен калпагым ишенбейм. Мына акмак. Э, жок. Ой, болду, бар, кет, кой. Кой, кой, балам, болду, болду. Жок, э, аксакал, э, көрдүңүзбү эмне кылганын азыр? Я. Көрдүңүзбү? О. Я. Көрдүңүзбү дейм? Я, балам, көрбөдүм мен. Э, азыр мени тепти го. Я, билбейм, балам, мен көрбөдүм эчтеке. Э, кандай көрбөдүңүз, аксакал? Я, балам, мага көргөнгө болбойт, балам, кой. Э, азыр мени Э, көргөнгө акча да калбады, балам, кой. Э, көрүп койгу. Азыр 2000ге бирөөнү көрүп койдум, балам, кой. Көргөн мага капарысы керек экен, балам, кой. Меники көз көрбөйт, андан көрө жолун артпай өткөрүп кой, балам. Көз көрбөйт. Кол чабуу. Күндөр буланашкан өтөлөр, Жетин эске бир толгон күндөрдү. Өттү барын эле мурдун тузалы, Ал тарапта жалгыз калдың сен өзүң, Ал тарапта жалгыз калдың сен өзүң, Жалгыз калдың сен өзүң. Өттү жаштык өз күчүнө ишенген. Текеберлик. Чоң рахмат. Келиңиздер, эми кыргыз элине белгилүү акындарыбыздын бири Кадырбек Керимбаев Саяковский деген агайыбыздын бир жакшынакай бир чыгармасы бар экен. Мен ошондон сиздерге үзүндү окуп берейин. Кан беги менен бир бастың, кайырчы менен сырдаштың, түптүү журт сарсып тентисе, түшүнгөн элди ыйлаттың, кайда баратабыз, кыргыз деп кайгылуу кошок ыр жаздың. Айтышкан алым сабактан ар сөзү күлкү жараткан, тынч уктатпайт чоңдорду, тынчыкты тынар балашкан. Алайлык өттү жигиттен, ак үйдү жалгыз жадаткан. Сен эмгекчил жансың, талбаган, эл менен жүрдүң кайнаган, салмактап жашоо турмушту сатира жаздың жайнаган, сахнадан туруп туздадың саясатчыларды сайраган. Эмесе мен сиздердин алдыңыздарга кыргыз сатирасынын өнүгүп өсүшүнө чоң салымын кошкон куудул сатирик агайыбыз, Жазуучулар союзунун мүчөсү, Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, сиздердин дүркүрөгөн кол чабыңыздар менен сахнага Рахман Разыковду чакырып коюуга уруксат этиңиздер.